Саламатсыздарбы, урматтуу көрөрмандар. Сиздер учурда программабыздын күндүзгү чыгарылышына күбө болуп жатасыздар. Биз бүгүн Ооган согушуна 31 жыл деп аталган теманын алдында сөз кылмакчыбыз. Жалпыбызга белгилүү болгондой, дээрлик 10 жылга созулган тагыраагы 1979 жылдан 1989 жылга чейинки созулган Ооган согушу ушул биздин бүгүнкү маегибизге негиз болуп отурат. Андан эмесе ушул согуштун жүрүшү туурасында, ушул согуштун жыйынтыктары туурасында кийинки алдыдагы 30 мүнөт аралыгында сөз кылмакчыбыз. Дээрлик 1 саат бою биз сиздер менен түз эфирдебиз. Урматтуу көрөрмандар, мен конокторум менен тааныштырайын. Абдыгул Чотпаев, Ооган согушунун ардагери, генерал полковник, саламатсызбы? Ошондой эле коңшу студиябызда Жолой Чынтемиров, Ооган согушунун ардагери, полковник. Нурбек Мамбетов, Ооган согушунун ардагери, полковник. Саламатсыздарбы? Урматтуу Абдулла ага, урматтуу биздин коноктор, бүгүнкү эртеңки майрамыңыздар менен куттуктамакчымын. Бул жеңиш кандай жеңиш болду? Жеңиш деп айтабызбы? Деги ушул Советтер Союзунун ошол кездеги кабыл менен макулдашуусунун негизинде ушул согушка 40-нчы армия деген ат менен биринчи жолу кирген армиянын катарында болгон экенсиздер. Биздин ушул студиябыздагы 3 коногубуз тең ошол армиянын катарында кызмат өтөгөн экен, жоокерлер саналат экен. Андан эмесе адегенде кеп башын ушул 40-нчы армия жөнүндө сөз кылалыкчы. Бул эмне болгон армия, өзүнө канча жоокерди камтыган жана мунун таасири ошончолук эле жогору болгонбу? Сиз айтып берсеңиз. Рахмат. Эми биринчиден эми сиз бизди мына үчөөбүздөн башка Ооган согушуна катышкан ардагерлерди эртеңки майрамы менен деп айтып атпайсызбы? Эми мен оюм боюнча эртең майрам эмес. Бизге бул эскерүү күн деп эсептеп да, эскерүү күн биринчиден ошондой болот да. Эми экинчиден сурооңуздун мааниси жеңиш күнүбү же жеңиш күнү эмеспи деп айтып атпайсызбы? Эми 1979 жылы Советтер Союзунун аскер бөлүктөрү кирген мааниси эмнеден? Биринчиден ушу убактагы Афганистан мамлекети менен Советтер Союзунун мамлекетинин экөөнүн ортосунда өзгөчө мындай макулдашуу болгон. Жардам берүү, экономика жагынан, башка жагынан, анан бирөөсү ушу куралдуу күчтөр жагынан деп. Эми өзүбүз билгендей ошол убакта Афганистанда өзгөчө мындай саясий күрөш болуп аткан. Хафизулла Амин өзүнүн мурдагы жетекчи болуп турган Таракини өлтүрүп алып койгон. Андан кийин өзүнүн ичинде саясий мындай күрөш болуп аткан. Жаңы өкмөттүн ошо алмашуу болуп эметип күрөш болуп атканда анан бир он чактыбы же андан көбүрөөк өздөрү Советтер Союзунун Брежневге суранышып куралдуу күчтөрдөн жардам бергиле деп эметкен. Эми Советтер Союзунун албагында ошо мындай решение албай улам тартып турган. Аягында макул болуп ошо Советтер Союзунун жана сиз айткандай 40-нчы өзгөчө армияны киргизишкен. Эми ал киргизгенде мына Кыргызстандан, Казакстандан, Өзбекстандан башка ошол убакта Советтер Союзунун аскер бөлүктөрү турган баары киргизип ошо топтолуп 40-нчы армия болгон. Орто Азиядан басымдуулук кылышты беле ошол. Эми биз баары тең ушу суроо бергенде мына мынтип ойлойт окшойт. Ушу Советтер Союзу барып Афганистанга өзгөчө мындай басымды кылышты, вторжение болду, согушка атайын барышты деп. Ал туура эмес.
Бизди жибергенде мына мен ошол убакта Алматыда аскер окуу жайын бүтүрүп, жаңы эле жаш лейтенант болуп Өзбекстанда Термез шаарында кызмат кылып аткан. Анан ошондо бизди ошо бүткүл дивизияны аяка киргизишти. Киргизгенде бизге ошол убакта айтышчы, биз кирип атабыз. Өзгөчө жардам беребиз. Согуш деген сөз такыр болгон эмес. Анан ошо киргенден кийин алардын өздөрүнүн ичинде, Афганистандын ичинде саясий күчтөр бири-бири менен бийлик талашып, бийлик талашып өзүнчө бир гражданский согуш өнөп кеткен. Анан биз айла жок аралашып кеттик. Аралашып ошол эки согушка аралашып кирип кеттик. Анан эмнеме эткенде ал убакта биз ошо Советтер Союзунун аскерлери аякта болгондо мына согушуна да катыштык, көпчүлүк жардам дагы берип аттык, мектептерди курулуп атты, заводдор курулуп атты, нефтепроводдор курулуп атты. Ошол 10 жыл аралыгында. 10 жыл, ошо 10 жыл эмес, 9 жыл и толук 2 ай эмес. Урматтуу көрөрмандар, биз адаттагыдай эле түз эфирдебиз. 0312-59-20-70 номеруна чалып, биздин студиябызга конокторго суроо же сөздөрүңүздөрдү, каалооңуздарды узатсаңыздар болот. Жолой ага, сизге суроо узаталык. Сиз кандайча ушул 40-нчы армиянын катарына барып калдыңыз? Анан ошол кезде сиздер ошол армиянын катарына кызмат өтөгө баратканда ошол маанисин түшүндүңүздөр беле? Ушул саясий кырдаалы кандай болуп атканын толук чечмелеп түшүндүңүздөр беле ошол кезде? Саламатсыздарбы? Биринчиден мына бүгүн эртең боло турган Афган согушунун бүткөнүнө эскерүү күнүбүз деп жана айтып кетпедикпи? Ошонун 31 жылдыгын ушу куралдаш жоокер досторубуздун баарын Кыргызстанда мурунку Советтер Союзунда жашаган жоокерлердин баарын куттуктап кыргыз элине тынчылыкты, аманчылыкты каалап кетет элем дагы. Анан жана сиздин сурооңузга мындай деп жооп берет элем. 1977 жылы мектепти бүткөндөн кийин Алматыдагы Конев атындагы жогорку аскердик окуу жайды өтүп калдым. 81 жылы бүтүрүп, анан кийин баягы ошол кезде Афган териндеги кырдаал өтө күчөп, күчтүү болуп калган кез экен 81 жылы. Ошол кездеги биздин аскердик командованиянын буйруктары менен биринчи Кушкага барып түштүк. Андан Ташкент, кайра Ташкентке келип, Ташкенттен Афган жерине Кабулга барып түштүк дагы. Нангархар провинциясында Жалалабад деген шаар бар экен, Пакистан границасына жакын жерде. Ошол шаардын четинде 66-чы өздүк бир бригадада служба өтөдүм. Ооба, жана сиз айткан суроого мындай жооп берет элем. Бизди уже 3-4 курста окуп жүргөн кезде Алматыдан, бул биздин Балыкчыдагы тоолук горный полигон деп коет эле да, Эделбейс деп ат менен, Эделбейс деген ат менен. Ошол тоолук полигонго 3-4 курстан ушу атайын инструкторлор келип бизди даярдап, тоо ташка чыкканды, аскага чыкканды, түшкөндү дегендей баягы препятствия суулардан өткөндүн баардыгын үйрөтүп, анан ушу мени менен чогуу бүткөн бир 200 ашыгыраак баланын ичинен бир 50-60% түз өтүп кеттик, түз түштүк ушу Афган жерине. Калгандары кийинчерээк барып отуруп бир 80-90%ге жакын ошол Афган жеринде сиз айткан жана 40-нчы армияда служба кылышты. Бизде ушул Кыргызстандан 7000 ашуун жоокер катышкан делинген маалымат болуп атат тарыхыбызда. Анан кийин анын 1500 ар түрдүү жаракаттар менен анан 600 майып болуп калды деп. Сиз ушулардын кайсы катмарына кирип калдыңыз? Анан ага кандай себептер болду? Ооба, туура айтасыз. Мынакей мен ал жактан келгенден кийин өзүмдөн рапорт жазып, баягы СССРдин коргоо министринин атына ушу мындан аркыдагы службада, ушу аскер службасынын катарында калууга рапорт жаздым эле. Ал рапортумду улук саат берип,
ошол кездеги министр обороны кол коюп бериптир. Анан службада калып калдым. Ошондон кийин өзүмдүн кызматым ушу аскер комиссариатында өтөдүм да службаларымды көбүнчөсүн. Ошол комиссариатта иштегендигиме байланыштуу жана сиз айткан контингенттер менен деп айтам, бул ошол группа балдар менен иштөөгө туура келди. Сиз айткандай 7000ден ашуу бала ошо алган жерине Кыргызстандан барып келди. Алардын ичинен 1,5 ар кандай оор жараттарды алышты. Мен ошол мына-мына чыгабыз деп аткан учурда ошо алган жеринен служба бүтүп капысынан басмачылар биздин келе аткан жаңкы Абдул Абдырафиевич айтып кетпеди, мирный колонналарды өткөрүп турчубуз көбүнчөсүн. Ал алган элине жардам берүү катары ал жерде строительный материалдар, курулуш материалдарын, тамак аш дегендей ар кандай техникалар менен жардам берип турган эстер эли. Ошондо келе жаткан ушу тынчтык колоннага, мирный колоннага алгандык басмачылар кол салышты. Ошол кол салууда биз барып аларды колоннаны чыгымсыз өткөрдүк. Бирок өзүбүздүн ошол жердеги ротабыз чоң көп учурда жашырынып жаткан душмандарга туш келип алар менен атышып жатып оор жарадар алдым. Мен жана сиз сурагандай ушу биринчи группадагы инвалидность алдым ошол ранениеден. Нурбек ака, анан жана сиз айтып кетпедиңизби, 7000ден ашык афган катышты деп кыргыз жеринен, 1,5 миңи оор жарадар алды. Каза болгондордун саны 600 кишиден көбүрөөк болду. Төртөө дайынсыз жоголуп кетти мына ушул убакка чейин. Алардын дайыны билинбей калды, ошо төрт кишинин дайыны. Нурбек ага, сиз ушул 40-чы армиянын катарында жоокер болгон экенсиз, анан кийин аягына чейин кайсы жылдарга туш келдиңиздер? Сиздин ошол кызмат өтөө абалыңыз, анан ошол учурдагы кырдаалды кандай элестетесиз? Эмнелер болду? Саламатсыздарбы? Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мен ушу эртең Ооган согушунун 31 жылдык күнүн эскерүү күнү менен бардык ушу Афганистанда кызмат өтөп келген бардык ушу жоокерлерди куттуктап коеюн. Азыр тиги башында генерал Чотбаев айткандай, алар ушу Афганистандагы согуштун эң башында киришип ушу өздөрүнүн кызматын кылышса, меники тескерисинче ушу 86 жылы ушу армияга чакырылдым. Ошо армияга чакырылганда эле бизди армияга чейин эле ушу айткан болчу, что Афганистанда служба кыласың деп. Айткандай эле ушу 86 жылы учебкадан өтүп 87 жылы ушу туура 18 жаш курагымда ушу Афганистан мамлекетине 87 жылы кирдим. Анан эртеңки 15 февраль мен үчүн өзгөчө күн десем дагы болот. Себеби дегенде эртең 15 февралда саат ушу түшкү 2:00 мен өзүмдүн ушу Афганистандан чыкканыма, ушу эң акыркы жоокерлерден болуп чыкканыма туура 31 жыл болду уже эртең, Кудай буюрса. Ошол 40-чы армиянын чыгып атканында соңунда ошо сиздердин команда башчысы, кол башчысы Борис Громов, да? Борис Громов айткан экен журналисттерге, ушул Ооган жергесинде бир дагы ушул биздин советтик аскерлер калган жок, жоокерлер калган жок деп. Бирок анын айткандай болбой, туткунда дагы бир 400-төй жоокер калганы кийин маалым болгондо. Анан сиздер ошо чыгып келатканда сиздерге мындай байкалды беле ошо жоокерлердин калып калганы? Мен өзүм ошо пограничный войскада болгом. Биздин группа ошо эң акыркы жоокерлер чыгып кеткенге чейин ошо колонна сопровождение кылып ошо службанын аягына чейин болосуңар деп биз дагы ушу жарым жылдай кечигип келдик. Биздин группабыз болсо ошо союздан чыгып аткан жоокерлердин баардыгын ушу союзга сопровождение кылып узатып турчубуз. 15 февралда азыркы сиз айткандай Борис Громовдун колоннасындагы биз сопровождение кылып узатканбыз. Анан генерал ошо 40-чы армиянын башчысы Громов чыккандан кийин 2 сааттан кийин ошо эң акыркылардан болуп ошо пограничный войсканын солдаттары чыгышкан. Рахмат Абдулла ага.
40-чы армия эмнеси менен коркунучтуу болду эле? Мынтип айткан себеби ушул кайтып келүүдөн кийин, ошол согуштан кайтып берип өткөндөн кийин тез эле таратып жиберген деген маалымат жүрбөйбү? Бул эмнеси менен саясий мындай бир кырдаалды өзгөртүүгө таасири бар болгонбу? Эми 89-чу жылы мен тиги Москвада аскер академиясын бүтүргөм. Бүтүргөндөн кийин кайра ошо Термез шаарына кызмат кылганга жиберилген болчумун. Анан ошо келгенде 177-чи полктун начальник штабысы болдум. Анан ошол эки полктун командири болдум. Андан кийин 720-чи учебный центр как раз Афганистандын жоокерлерин, офицерлерин ошо Афганистан согуш болуп атканда даярдаа болгон. Андан кийин 787-чи учебный полктун командири болдум. Эми кантип айтсам, сурооңузду эмесин маанисин 40-чы армиянын таралып кетиши эмне үчүн таралды? Эми жок, сиз айтпадыңызбы, ошо чыккандан кийин ошо согушка катышкан тез-тез жоюп жиберишти деп. Эми ал туура эмес. Мен ой туура эмес. Мына эгерде мына ал убакта Катардагы жоокер 2 жыл кызмат кылышчы. Жарым жыл учебкада. Учебканы бүткөндөн кийин Афганистанга жибергенде 1.5 жыл кызмат. Анан ошол эки эң акыркы солдаттар 2 жыл эмес, где-то 2.5 жылдай кызмат кылып калышты. Эмне себебинен? Эми 88-чи жылы 15-чи май баягы Женевский соглашение боюнча Советтер Союзунун аскер бөлүктөрү Афганистандан чыгара башташты. Баштап эметип атканда ошо 88-чи жылы осенний призывды ошо Афганистанга жиберүү үчүн ошо мындай решение было принято. Эми кантип туура айтсак, невыгодно было. Эми күзүндө кызматка чакырып, же болсо учебканы бүтүп аткан солдаттарды Афганистанга жиберип, анан кайра беткенде ал убакта жөн эле тиги ошо кызмат кылып аткан жоокерлерге айтылган. Казыр тембелге барбайсыңар, кийинчерээк барасыңар, эметип анан чыккандан кийин деп. Ошон үчүн чыккандан кийин алар уже өзүнүн кызмат убагы бүтүп калгандан кийин ошон үчүн сразу эле дембелге жиберилишкен. Офицерлерди ошол эки аскер бөлүктөрүнөн ошо чыккан тиги Кушка жагынан чыгабы, Термез жагынан чыгабы, чыкканда алардан сурап, каякка барып каалайсыңар кызмат кылганга деп, каалаган жерине жиберип атышты. Эмне үчүн ушул жанагы туткунда калып калган 400 жоокердин калып калганына карабастан так келсе эле ушу жана Борис Громовдун айтымы менен эле маалымат ушу толук чыгып кетти деп айтылганы, ошол советтик бийликтин мындай жоокерлерге мындай жоопкерсиздик кылган мамилеси эмес. Жок, андай деп ойлобойм. Эми Борис Громов чыкканда айтканда, эми менин оюм боюнча ал как ошо 40-чы армиянын командачысы, колбашчысы болгондон кийин чыккандан кийин мындай кинокамералардын астында, журналисттердин астында мындай өзгөчө бир саясий заявление болду да бүткүл дүйнөгө. Мына Советтер Союздун ошол жакта кызмат кылып аткан, согушуп аткан бүт баары чыгышты, мына менин артымда бир дагы жоокер калган жок деп. Ал мааниси эмнеде? Менин артымда да бир дагы согушуп аткан да афган эли менен согушуп аткан же жанагы душмандар менен согушуп аткан бир дагы жоокер калган жок деп. Ошо мааниси ошол сөздүн. Ага, бизге телефон чалып бар экен, кабыл алалык. Алло. Алло. Алло, угуп атабыз сизди, саламатсызбы? Саламатсыздар. Мен генерал Абдугул Чотбаевка эртеңки майрам менен куттуктайм жана бүткүл ошо Афганистанда служба кылгандарга.
Мен атамдагы атам экенлик согушка катышкан киши болгон. А мен ойлойм, булардын уже кандай болсо, маалым өткөрсө, белгилесе болобу, жакшы күн кылып. Эми атам экенлик согушка катышкандардан аз эле калды го. Экинчи булардын майрамы дейм да. А, рахмат. Мен буларга таазим кылам. Рахмат, рахмат. Бар жогуна этеки майрам менен куттайм. Рахмат, жолой ага. Рахмат. Жолайга, мынакей көрдүңүз азыр угармандарыбыз майрамыңыздар менен куттуктап атат. Жана биз Абдугул ага менен бирге майрам эмес деп көп кабыл албай отурабыз, эскерүү деп. Чындап эле азыр мына салыштырып атабыз да, Улуу Атам экендик согуштун ардыгерлери, ошол согуштун жеңишин биз майрамдап келдик, майрам деп эсептейбиз 9 майды. Анан салыштырмалуу түрдө азыркы угарманыбыздын бизге сөз айткан эжекебиздин оюн кандай кабыл алабыз эми? Рахмат дегениңиз туура эле боло береби эми? Рахмат. Мынакей азыркы бизге телефон чалуу болгон адамдарга мына бизди майрам дегиле дегендей мааниде айтып аткандарына, ушул Афган согушуна барып келген жигиттерди куттуктап атканына чоң ыраазычылыгыбызды билдирип, мен минтип айтаар элем. Курман болгондорду, каза болгондорду эскермейин, тирүүлөр сыйланбайт дегендей бир мааниде айтат элем дагы. Анан албетте мынакей ушул жана 6000 ашуун барып келген жоокерлер азыр ушул элибизде, жерибизде, Кыргыз Республикасынын ар кандай тармактарында өзүнүн кызматтарын кылып жүрүп атышат. Кыргыз элине экономикасын көтөрүү үчүн көп салымдарын кошуп атышат. Анан жеке эле Кыргызстанда эмес, мынакей ошол кездеги союздун составында канча адам деген барып келди. Анан мен ойлойт элем, мынакей бир чети мына көрүүчүбүз да жана айтып кетти, баягы аман калгандар үчүн бул эскерүү күндү майрам деп айтсак болот го деп ойлойм да, өзүмдүн оюмда. Нурбек аганын оюн угуп көрөлүчү. Нурбек ага, биз эми кандай болгон күндө дагы бул чоң жоготууну алып келген капсалаңдуу кайгылуу окуя болуп өттү да, 14453 адам жоокер жоголгон экен да, жок болгон экен, каза болгон экен жалпы ушу советтик армиянын кирген армиянын катарынан. Анан кийин ооба эскеришибиз керек, бирок тирүү калгандардын дагы ошол согуштун бүтүшүнүн өзү дагы балким майрамдыр. Сиз кандай эсептейсиз? Биз деле ушу афган жоокерлери жоголуп калганда кээ бирөөлөр ушу эскерүү күн дешет. Мындай менин оюм боюнча негизи бул ушу Афганистандан өзүнүн милдетин аткарып келген жоокерлердин тирүү келгендердин бул деститине бул майрам күн деп эсептелет. Ал эми ошол эле маалда биз дагы ушул күнү өзүбүздүн ушу Афганистандан курман болгон жоокерлерди эскерип туруу өзүбүздүн милдетибиз деп эсептейм анын. Бизге телефон чалуу бар, кабыл алалык. Алло. Ажырап калдык. Абдугул ага, биз ошол советтик курамда тургандан кийин ошол автоматтык түрдө киришип калдык да биздин Кыргызстан, кыргыз улуту өкүлү катары. Анан эгемендик алгандан бери катар биз бет алдыбызча кеттик. Мурдагыдай маселен азыр Сирия менен Орусиянын ортосундагы мамилеге эгерде мурдагыдай абалда болсок катышып кете берет белек? Кандай болот эле? Эми жок, эми Советтер Союз жоюлбаса ал убакта менин оюм боюнча эми Сирия Советтер Союзунун убагында ошо Советтер Союзга дружественный мамлекет болчу. Ошон үчүн бүгүнкү күндөй болсо обязательно жардам бермекпиз. Анда ушул анда демек ушу Афганистандын окуясы кайталанып калышы мүмкүн болчу да? Мүмкүн болчу. Эми мүмкүн, эми бүгүнкү күндө мына Сирияны айтып атасыз, башка горячий точкалар болуп атат. Эми мына Афганистанды Советтер Союзун мына биз киргенде бүткүл дүйнө каршы болушкан. Анан ошо 9 жылдан көбүрөөк аякта согушуп атканда биз менен Афганистан мамлекети согушкан жок. Биз менен где то бир 20-дан ашык мамлекет
Қаршы болып соғышты. Қытай, Пакистан, Ефиопия, США, Германия, Франция, бүт бар тек бізге қаршы шығып, шо Советтер Союзға бізменен соғышты. Батыс Европа, жақын қытшығыш барлық қолдып тұрысты. Емі, ошол уақытта, мен ойым бойымша, бүгінгі күнде ошо террористтер деп атпайбызбы? Ошол убакта ошо террористтерди даярдаган жанагы Бен Ладенди даярдаган бул Америка болуп атпайбы? Телефон чалууну каалалык. Алло. Дагы үзүлүп калды. Сөзүбүздү улай берелик. Биз эгерде эгемендүүлүк албасак, бет алдыбызча кетпесек, союз таркабаса, демек сиз айткандай мурдагыдай калыпта кете бермек экенбиз. Анан демек биздин тарап кеткенибиз, бет алдыбызча кеткенибиз жакшы болду да, туурабы? Пайдалуу пайдап келди деп эсептейсизби? Эми жок, каяк жагынан айтыш керек. Пайда болдубу Кыргызстан мамлекетине же биздин Кыргызстан эмне берди деген сөз. Эмне берди деген сөзгө эми минтип айтайын. Эми Кыргызстан ошол убакта Советтер Союзунун 15 республикасынын бир республикасы болчу. Ооба. Анан биз ошол убакта Кыргызстан, так кыргызча кантип айтат, орусча айтканда от кого зависели? Бир эле Москвадан зависели. Ооба. Анан эгемендүүлүк мамлекет болгондон кийин бүгүн мы зависим. Бүт кошуналардан Казакстан, Өзбекстан, Таджикистандан зависим, Кытайдан зависим, Америкадан зависим, Россиядан зависим, көпчүлүк мамлекеттен мы стали зависим. Анан мен ошо суроом мен даже бүгүнкү күнгө чейин түшүнбөйм. Эмнеден биз эгемендүүлүк болдук? Эмнеден? Телефон чалууну каалалык, кечиресиз. Алло. Чалып эле ала албай атат бизди. Саламатсызбы, угуп атабыз сизди. Алло. Угуп атабыз, сөйлөңүз. Угуп атасыңарбы? Ооба. Мен могу Чотпаев иниме салам айтып коеюн дедим эле. Мен жердешим болот да, бир айылдан болобуз. Вот. Улуу байкелеринен болом да, мени таанып атса да, бир айылдыкпыз. Салам айтып коеюн дедим эле да. Рахмат. Жердештериңиздин колдоосу болуп атат. Сиз эми бир топ жылдары улуттук гвардияны жетектеп келдиңиз. Анан кийин биз эгемендүүлүк алгандан кийинки деп эсептелген учурда Баткен кок алаңы болду. Мына ушул кок алаңдарга да сиз тикелей мындай тиешеңиз болду дегендей, эмнени байкадыңыз ошол советтик курамда болгон чыр чатактар менен эгемендик болгондон кийинки чыр чатагыбыздын айырмасы эмнеде болду? Эмнени сез алдыңыз? Эми биринчиден ошо эгерде мына Баткен окуясын айталы, 99 2000 жылы болду. Эми Советтер Союзу убагындагы ушу Ооган согушун мындай сравнивать этсек, эми ар жактагы тиги тараптагы кишилер бир эле, бирдей душман деп коюшу, душмандар бирдей эле болду. Экинчи жагынан Советтер Союзунун ошол убактагы куралдуу күчтөрүнүн мааниси жакшы болчу. Биз эгемендүү болуп ошол убакта өзүбүздүн куралдуу күчтөрүбүз кичине көпчүлүк жагынан бир жагынан акча каражат, курал, ок эме жагынан мындай начарыраак болуп калдык. Ошо бизге мындай эметкенде орусча айтканда неожиданно болуп калды. Неожиданно болуп калгандан кийин ошо 99 жылкы ошо мен дайыма айтам, эми кээ бирлер айтат согуш, кээ бирлер айтат там события тигиндей. Менин оюм боюнча это өзгөчө бир мындай бир проблеманы чечиш үчүн по ходу решали деп болгон. Жолой ага, сиз бир топ жылдар ушул биздин аскер бөлүгүндө кызмат кылып калдыңыз, аскер башкармалыгында. Анан ал кез менен азыркы аскердик курамыбыз жөнүндө
биздин аскер, азыркы аскерибиздин абалы жөнүндө сиз жакшыраак билсеңиз керек. Сизден уксак, кандай өзгөчөлүктөр болуп жатат? Албетте, мына мурдагы жаңкы мурунку суроого дагы бир аз кичине эме берип кетейинчи. Жана Абдыгул Абдырашевичке суроо бердиңиз. Биз Сирияга барат белек дегендей суроо болду. Сирия, Ливия, мына ошол өлкөлөрдө катуу болуп атпайбы азыркы акыбал? Албетте, конечно, барат эле. Тем более ошол кезде ошо Сириядан көп адамдар келип, азыр Фрунзе бир Фрунзе растап коюп атпайбызбы? Ошол жерде аскер окуу жайларын окуп, көбүнчөсү даже ушу летчиктер болуп, вертолет айдаганды, самолет айдаганды үйрөнүп, ушу биздин Токмоктон, Фрунзе раз Бишкектен дегендей үйрөнүп кеткен адамдар азыр көбүнчөсү ошол жерде аскердик эмелерде отурушат. Конечно, бир туугандарга барат элек, барып жардамыбызды берет элек. Ал эми мага тиешелүү болгон суроодо азыр ушу аскер комиссариатынын системасында бир 30 жылдан ашуун служба кылдым. Анын ичинде жана сиз айткандай ушу Афган жеринен келген жаңкы груз дээси деп коет эмеспизби, каза болгон балдардын сөөктөрүн ата энесине тапшыруу, бул эң оор учурда, бул службанын учурундагы даже бул Афган жеринде служба кылганыңыз бул ата энеге баласынын каза болгонун угузушка эң эле оор нерсе да, бул баардык ушу службанын учурундагы эң оордук нерселер ушулар болот экен. Андан кийин мынакей Баткен жеринде ушул Октябрь райондук аскер комиссариатында комиссар болуп иштеп жүргөн кезимде ушу Баткен согушуна туш келдик. 99-2000 жылдары ушул жана биз батальон А деп жүрбөдүкпү ошол кездеги? Афган жеринен барып келген балдар ушу аскер комиссариатка келип, ушу Афганец военком экен деп ширге келишип, Кыргызстандын баардык жерлеринен биз 300 жакын баланы ушул жерден тандап алдык. Ушу 1000 ашык баланын ичинен 300 тандап, ден соолугу боюнча, баягы аскердик кесипчиликтери боюнча дегендей баарын эле баягы эмелерди ала беришпейт бул жерде. Или врач, или бир өңчөй кесипчиликте эмес. Бул жерде биздин коргоо министрлигинин берген баягы заявкасы деп айтайынбы, же болсо берген приказы менен кайсы кесип, аскердик кесип керек экендигин ошол жерден тандалып, ошол балдардын ичинен тандап бир батальон А дегенди жибердик. Мынакей ошол жерге барып келген балдардын көбү жакшынакай мактоо жактары менен келип атышты, баягы правительственный наградаларды алды дегендей. Активдүү катышуучулар болду. Кандай дейсиз? Активдүү катышуучулар болду. Активдүү катышуучулар болуп, мынакей жакшы, өздөрүн жакшы көрсөтө алышты деп айта алам да. Нурбек ага, Нурбек ага, сиздер ушул Оган жоокерлеринин ушу Кыргызстандагы кийинки кыймыл аракеттерине аралашып жүргөндөй болдуңуздар. Өзүнчө коомдор түзүлүп иш алып барып аткандай болду, кыймылдар түзүлүп аткандай болду. Огончылар жөнүндө, аракеттери жөнүндө эмне маселелер чечилип жатат ушул биздин Кыргызстанда? Мен ошол коомдор боюнча айта кете турган болсом, мына өзүңүздөр азыр сиздин дагы жаныңызда отурган биздин генерал Абдыгул Чотбаевдин аскердик боордоштук деген коому түзүлүп, ошол жерге азыр биздин Кыргызстандын баардык афган ардагерлеринин баары тең ошого мүчө. Мен өзүм болсо көп жылдар бою ушу Октябрь райондук афгандар коомун дагы жетектеп келдим. Ошол эле маалда биз дагы ошол коомдун атынан дагы, аскердик боордоштук коомунун атынан дагы Афганистандан келбей калган ата энелерди чогултуп, ошолорго дайыма көмөк көрсөтүп турдук. Анан аскердик боордоштук ушу коомдун жардамы менен дагы көптөгөн биздин ооруп жүргөн жоокерлерибиз дагы көптөгөн жардамдар берилди. Азыркы күндө дагы ушу биздин коом дагы өзүнчө активдүү иштерди алып барып жатат. Жакшы. Абдыгул ага, ушул коомуңуз жөнүндө сөз кылыңызчы. Эмне иш алып барып атасыздар, эмне көздөйсүздөр, канча мүчөңүздөр бар? Кыргызстан боюнча биринчиден Совет ветеранов войны в Афганистане деген бар.
аякта жетет деген киши казыркы жогорку кеңештин депутаты Кожоев Кырыспаев ошол жака кирет. Анан Нурбек айтып кеткендей экинчи кум боевой братство деп аны мен жетектейм. Дагы башкалар бар инвалидтерден жерлерде де областтарда бар. Эми баарыбыздын жумуш ишибиз биринчиден ошо Афган согушуна катышкан ардагерлерге жардам берүү. Мүмкүн болсо финансовый жагынан, юридический жагынан. Экинчиден ошо Афган согушуна кайтып кеткен жоокерлердин туугандарына жардам берүү. Эң чоң аткарган жумушубуз бул аскердик патриотика жагынан жумуш өткөрүү. Жаш муундарга, мектепте окуп аткан студенттерге ошо тарбия жагынан жумуш өткөрөбүз. Ошол жардам беребиз деп атпайсызбы? Акча ошо каражат кайдан? Эми каражат алар мына деп өстүм бизде международный организация бар. Борис Громов жетектейт, боевое братство деп. Башка дагы Россияда, башка мамлекеттерде бизге окшогон ошо организациялар бар. Эми ошо бири бири менен эметип эметип аларда кичине акча каражатынан күчтүүрөөк алар бизге жардам берип атышат, инвалидный коляскалар беришет. Анан биздин ошо ардагерлерди, майыптарды ошо калп барыптеги санаторно курортный леченияга жиберип турушат. Эми көп эмес. Канча мүчөңүздөр бар? Эми жалпы. Жалпы эми бүт Кыргызстан боюнча жана сиз айткандай башында 7000 ашык ардагер болчу. Азыркы күндө где-то бир 5000 тегереги болуп атат. 5000 тегереги. Эми алар болсо мындай бөлүнбөйбүз. Сен тияктасың, мен бул яктамын деп баары тең эле ошо ардагерлер мага келишет. Эгерде керек болсо жардам сурашат, Кожобекке барышат, башка уюмдарга барышат. Эметип биз бөлүнбөйбүз, ошо аракет иштеп биргелеп. Кыргыз өкмөтү менен ооганчылардын кандай карым катнашы бар? Эми өкмөт менен соцфонд жагынан ай сайын ардагерге 6000 сомдон берилет. Майып болдорго 7000 сомдон берилет. Анан мына бүгүнкү күндө бизде бир бүгүнкү эмес 16-жылдын жылдын аягында ал убакта премьер-министр Жээнбеков тапшырма берген биздин госкомитетке по делам обороны. Межведомственная комиссия түзүп, анан незаконно пользующийся льготами ветерана боевых действий ошондой кишилерди изилдеп карап эметиш керек деп. Анан ошол комиссиянын бир мүчөсү мен болом. Анан бүгүнкү күнгө чейин иштеп атабыз. Эми ал өзгөчө бир чоң тема болуп атат. Бизге окшоп или как орусча айтканда примазавшихся лже афганцев көп болуп атат. Ошо баары тең кызыкчылыгы ошо эле 6000 сомго. Ал мурдагы Советтер Союзунун удостоверениялары болчу да. Анан ошону Кыргызстанга мындай алмаштырганда ошол моментте көпчүлүк пайдаланып эметишти. Эми ошондой удостоверениены 00001 биринчисин лже афганец, эми фамилиясын айтпай коеюн, генерал. Айтып эле коюңузчу эми. Эми кайтып кеткен, кайтып кеткен. Эми бүгүнкү күндө дагы бир генерал түрү ошондой акчаны где-то 520 000 алыптыр мамлекеттен. Анан биз изилдеген ал акчаны кайра тапшырып берди. Дагы бир генерал азыр чырылдап өзүн актоо жумуштарын өткөрүп атат. Полковниктер куча. Мен Катардагы жоокерлерди айтпай эле коеюн. Анан кечээ 1 май район акими бир мектепке чакырып бизди өзгөчө мындай коноктоп концерт өткөрүп окуучулар менен эметкенде, анан бир ардагердин мындай төшүн карасам, орден Звезда Демократической Республики Афганистан.
3 даражада. 3-чү, 2-чү, 1-чү. Ошол эки орденди Наджыбулланын указы менен берилчи. Анан ошол эки 3 даражасы тең тагынып жүрөт. Анан тиги мен эмес, мен жиним келип кетти, башка бир полковниканы чакырып сураса, эми жообун айтпайсызбы? Для красоты одел, дейт. Эми ал ордендин мына мааниси, мына орден Манас 3-чү, 2-чү, 1-чү даражасына жараша. Советтер Союзунун тиги улуу ата мекендик согушка катышкан орден Славы 3-чү, 2-чү, 1-чү даражада. Анан Советтер Союзунун армиясында ордени бар болчу, Заслужба Родине деген 3-чү, 2-чү, 1-чү даражада. Ошол эки ордендей өзүңүз элестеттиңизби? Да, мен қазір бір три ордена славы тағынып алып, ана менден сұраса, жөніне для красоты деп. Еме қайсы бет менен, қайсы сойыс менен, ұшон тағынып жүреді. Ұшон түшінбейм, бүгінгі күнді 300-тен ашық, ұша комиссия езілдеп атып, 300-тен ашық, ұшонды лжы ветераны байвық дейсі чығып атады. Еме алардан, еме бир билбейм, бир өзгөчө бир катуу күч бизге каршы чыгып атышат. Катуу күчтөр. Телефон чалып, СМС чалып, башка кишилерден салам бизге берип атышат, коркутуп атышат. Мен айттым, жок, башына чыгабыз. Бул эми аныктала турган эле нерсе да. Мисалы, ошол жанагы 620,000 жокер кирди деп атпайсызбы? Советтер Союзунан. Мунун бардык тизмеси бар да, так да, кийим кызылдалган, кирип чыккан анан бүт ошо аскер бөлүктөрүнүн Подольск шаарына, КГБнын өзүнүн ФСБда азыр өзүнүн архивтери бар. Эми Советтер Союзу жоюлгандан кийин Өзбекстанда коргоо министрлигинин өзүнүн архиви бар, Белоруссия, Украинада бүт ошо изилдетип, запрос берип, ошо запростор келип бизге жообун берип атса, биз ак түзүп аскердик прокуратурага берсек, аскердик прокуратурадан кайра жооп алып атабыз. Не нашло подтверждение деп. Эми билбейм, кантип ишениш керек. Сот аркылуу соттошуп эметип атат, соттордо айтып атышат, жок, он ветеран. Эми мен вот билем, вот билем. Ал согушта болгон эмес. Аны жөн эле мынтип сүйлөшүп отуруп эле, бир эки сөз берип эле, суроо берип эле билинип калып атат. Анан эми биздин ошо сот, прокуратура эмне үчүн, кайсы мааниси үчүн руководство чем билбейм. Демек бизде ушул жагынан дагы коррупцияга кеңири жол ачылган экен. Укмуш, укмуш ачылыптыр. Демек ошол аскердик чиндерди дагы соодалоо ачык болуп кеткен экен. Бул демек ошол армияда кызмат өтөгөндөрдүн, ошол Оган жергесинде болуп келгендердин, жанагы каза болуп калган 254 жоокердин арбагынын үстүнөн, жанагындай майып болуп келген 600-гө жакын адамдарыбыздын, кыргыз чыныгы жоокерлердин үстүнөн мындай басмырлоо деп түшүнсөк болот да. Туура, туура. Эми азыр убакта согушка катышкандар скромно жүрүшөт. Ооба. Анан эми ушу согушка катышпагандар кайра үзүнөн момунтуп давление кылышып, өзгөчө билбейм. Эми мен орусча айтканда моему уму непостижимо, я не понимаю это. Мамлекеттик биздин атайын органдар бул боюнча мындай тыкыз, тез иш жүргүзүүсүнө эмне жолтоо болуп жатат деп ойлойсуз? Эми ал убакта мына мен жана сизге айткандай, ошол убакта жанагы удостоверенияны 00001 деп эң генерал ошол эки коргоо министринин комун начальниги өзүнө жазып алган. Үчүнчүсү бир полковник военком өзүнө жаздырып алган. Андан кийинкилер өздөрүнө өздөрү жазып алышкан. Эми ошондон кийин ошондон кетти. Эми бүгүнкү күндө ошол тараптан бизге мындай козголдук болуп атат. Эмне үчүн аларды дагы ушу жаман иштери чыгып кетпесин деп. Жолай ага,
Азыр бизге Абдуллага мындай бир жагымсыз маалымат айтып атат. Сиздердин ушул боюнча сиздин пикириңиз кандай болду экен? Ошол ооган майы катары кандай кабыл алдыңыздар? Анан албетте терс таасирин тийгизип атат, бирок кантип күрөшүү жолдорун кандай болсо деп чечилүүсүн тилек кылат элеңиз. Албетте мынакей ушул жанкы жалган алганистердин чыгып атканы өтө республиканын ичинде туура эмес иш да. Мына башка республикалардан, башка жактардан дагы чогуу окуган, чогуу служба кылган досторубуз бар. Алар деле угуп атыптыр ушул кантип дейт, ушундай барып келгендер болуп атат, тилердин араң ардабы дейт, уят эле болот экен, туура эмес болот экен дегендей сөз да бул. Анан баягы азыр Ералы Чотпаев айтып кетпеди, өздөрү эле алып келип, же болбосо мен афганец эмесмин деп берсе туура болобу деп турам да. Бул жерде мынакей ошол жалган афганецтер тилекке каршы бар болуп атат. Анан комиссия азыр иштеп жатат. Эми кудай буюрса ушул жылдын аяк жагында баардыгына жооп келет го дейм. Баягы центральный архивтен келсе кимдин ким экени, кай жерге барганы барбаганы билинсе ошол жерден жанкы айтып аткан бир канча жалган офицерлер, жанкы жалган генералдар, жалган катардагы жокерлер дейинби, ошолор чыкса билинет, такталат. Анан кийин өзүнүн жанкы правоохранительный органдарга берилет деген ойдомун да. Ушул өкүнбөйсүзбү ушул ооган согушуна катышып калганыңызга? Албетте, моундай жаман көрүнүштөрүн чыгып аткан өкүнүчтүү. Мен эми мынакей өзүм каалап военный аскердик окуу жайга баргандан кийин ал кезде баягы аскердик патриоттук воспитание аябай күчтүү эле да, билесиңер да, өзүңөр деле өзүңөр сезип билип калдыңар. Ар бир мектепте ошол кездерде баягы военный подготовка деген сабак бар эмес беле? Азыр эми ушул заманда даже баардык мектептерде жок, ошол өкүнүчтүү да. Ал кезде ким барбайт десе, мынакей биз бүтүрүп атканда ошондогу бир 250-дей бала бир киши чыккандай катардан баары астыга чыгышты, баардыгы чыгышты да барамын деп туруп. Мен барбайм деген бала болгон жок да ал кезде. Ошонун ичинен мынакей ден соолугу жакшыраактарды тандап, Тоо Ташка көнгөндөрүн тандап, мынакей жана өзүңүз башында айтып кетпедиңизби, ошо Орто Азиялык офицерлер, солдат балдар, Орто Азиялык жашоочулар көбүрөөк түшүп калды дегенде эң башында. Жакшы. Нурбек ага, бизге бөлүнгөн убакыт согуна чыгып баратат. Сиз ошо соңку сөз катары, жыйынтык сөз катары, жалпы ооганчыларга болгон ой тилегиңизди, жалпы журтка болгон ой тилегиңизди айтсаңыз. Мен эми баардык ушу афган согушуна катышып келген жоокерлерди эртеңки 15 февраль ушу эскерүү күнүндө дагы жолу куттуктагым келет. Ошондой эле биздин Афганистандан жакын балдары же туугандары келбей калган баардык туугандарыбызга, ошо элдерге ден соолук каалайм. Кыргыз элибизде ушу Афганистандагыдай, ушу Сириядагыдай согуштар болбосун. Биздин мамлекетибиз дагы өсүп өнүгүп, ушу бай мамлекеттердин катарына кошулушун мен дагы чын жүрөктөн тилейм. Рахмат. Абдулла, биздин тышкы саясатыбыз, аскерий күчтөрүбүздө болуп жаткан мүмкүнчүлүктөр кандай, сиздин көз карашыңызча кандай деңгээлде баратат? Биз эми бүгүнкү күндө мына бияка келердин астында бүгүн генштабтын башчысы менен жолуктук. Дагы афган согушуна катышкан ардагер генералдарды кабыл алып, биздин оюбузду угуп, бизге жакшы сөздөрдү айтты. Эми бүгүн кызматта болбосом дагы ошентип жолугуп жетекчилер менен, кызматтагы жетекчилер менен жолугуп сүйлөшөм, суроолорду берем. Мындай иштер кантип жүрүп атат, мындай эмне маселелер болуп атат. Анан соцсет тармактан, фейсбук жактан өзгөчө ошо генштабтын баракчасы бар. Аякта болгон окуяларды мындай маалымат берип салып атышат. Анда окуйм, көрөм, сүрөттөрүн көрөм. Менин оюм боюнча ушу бүгүнкү жасап аткан кадамдар абдан туура, жакшы, алдыга
биздин куралды 3-4 өскөн үчүн жазалып атат. Улуттук гвардия менен карым-катнашыңыз бар, барып турабыз. Сизди ардыгер катарында кеп-кеңеш берип тура аласызбы? Берип турасызбы? Берип турам, мына берип турам. Кечээ дагы өзгөчө Пантера деген спецназга бардым. Андан бир эки күн мурда дагы бир улуттук гвардиянын аскер бөлүмүнө барып чакырышып эметип дайым болуп, дайым катышып, дайым мындай мамилебиз жакшы, мени ардыгер катары чакырышат. Жаш жоокерлер ант берген күндөргө чакырышат. Жөнөкөй мындай беседа кылып кетиңиз деп чакырышат, барып кызмат кылып. Могу биздеги Баткендеги чек ара маселелери боюнча сиз дагы мындай ой пикир айтып, жол көрсөтүүгө аралашып атасызбы? Да, эми мына чек ара жөнүндө айтып кетиңизчи ошо. Чек ара жетекчилери менен эң биринчи жетекчиси менен анын орун басары менен дайым деп эметип турабыз. Жана кыргыз таджик чек арасында окуялар чыгып кетип атканда сразу телефон чалам, сурайм, эмне болуп атат, менден кандай, мен жактан кандай жардам керек деп бүт сразу эле реагировать этип атабыз. Эми жасаган иштер куралдуу күчтөр жагынан же чек ара кызматкерлерин башчыларынан туура эле болуп атат. Эми ушулекил чыр чатакты биздин эки мамлекеттин башчылары чечиш керек. Экөө отуруп эле мындай болот десе эле бүттү, чечилип калат. Ганси авиа базасынан чыгып кетиши бул Орусияда канттагы Орусия авиа аскер бөлүгү туруп атышы биз үчүн канчалык мааниге ээ болду деп эсептейсиз? Эми Ганси авиа база, Ганси бул жерде турганы ал менин оюм боюнча өзүнүн кызык көпчүлүк өзү кызыкчылыгын болмок да Американын. Биз үчүн опурталдуу. Бизге эми алар бизди мындай үчүнчү сорт катары эметишет да. Ошон үчүн мен дайыма айтчумун, алардын бизге пайдасы жок, пайдасынан зыяны көбүрөөк болот деп. Анан аларды жоготкону туура болду. Орусиянын эми Орусиянын базасы бизге керек. Эми Орусиянын базасы бизде мындай көп 70 жыл тарых боюнча Россия менен Кыргызстан бир Советский Союзда болуп турбадык беле. Ошол убактагы көпчүлүк мындай аскердик жагынан, авиационный жагынан, противовоздушная оборона жагынан как мындай байланышпыз да. Ошон үчүн биз мындай резко бөлүнүп кеткен туура эмес. Туура эмес, эми менин оюм боюнча пайдасы көп. Эми алар мындай чоң стратегический геополитический жагынан айтсак, алар айтат да, мы защищаем там южные рубежи своего государства деп. Естественно, биз дагы ошо коргоого алып атышат. Иран, Ирак, Америка дагы азыркы согуштук кырдаалдар, мисалы азыркы келишпестиктер жакында болуп өткөн, азыр бизге таасири анчалык болбойбу? Эми алардын мындай жок, эми коркунуч баягы эле Афганистан жактан чыгып атат, ушул тараптан эле чыгып атат. Ошо жагы биз кыргыз тажик чек арасында болуп аткан келишпестиктер, чыр чатактардын түпкү негизинде ошол Афганистандын да, ошол эми да, эми откуда дует ветер деп орусча айтканда, эми ал убакта эми кому то это интересно, чтобы кыргыз менен тажиктер жакшы жашап өтсүн, атайын жасап атат. Банги затына байланыштырып да жүрүшөт. Ошол эле Оган согушунда дагы ошол банги
ташыгандар менен баңги өндүргөндөргө сокку советтик аскерлери сок куруп турганы жөнүндө айтылат. Деги эле ушул күнгө чейин деле согуш ошол жагынан токтобой келе атпайбы? Эми да, ушу баңгизация жагынан айтсак, мына Советтер Союзу 9 жылдан көбүрөөк ошо Афганистанда согуштук. Ошол убакта ошо эле согун ачып калды. Чыйынтыктап койсоңуз. Эми бир мүнөт убактыбыз бар. Эми ошол эле маселе ал убакта ошо баңгизат кандай болчу? Азыр мына Америка киргенден кийин баңгизат эмне болуп атат баарыбызга белгилүү. Жакшы. Урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн Ооган согушуна 31 жыл деп аталган теманын алкагында сөз кылдык. Менин конокторум Ооган согушунун ардагери генерал-полковник Абдыгул Чотпаев, Ооган согушунун ардагери полковник Жолой Чынтемиров жана Ооган согушунун ардагери полковник Нурбек Мамбетовтор болушту. Саламатта калыңыздар.